Бийик болуш керек. Түшүнүгү бийик адам көп жашайт. Түшүнүгү бийик адам оорубайт, кысылбайт, майдаланбайт, согушпайт, арыздашпайт, атаандашпайт, жамандашпайт. Түшүнүгүң канчалык бийиктесе, турмуш туткунунан, оор суркоодон кутуласың делет. Түшүнүктө өтө көп нерсе бар. Ошондуктан түшүнүктү бийиктетиш керек. Кыргыз аксатпайт дейт. Аксатпайт деген сөз жаның актан жаралган, нурдан жаралган, ааламдан жаралган. Таның жандан жаралган. Ошон үчүн ак бул чындык. Ааламды сатпа. Касиетиңди сатпа. Ак бул аалам. Аалам жалган айтпайт. Ошон үчүн жалган айтпа. Сатпа деген ошол. Аалам ак, жаман сүйлөбөйт. Жаман сөздү оозанбайт. Сөгүнбөйт. Мына, ааламды сатпа. Ааламдагы ошо ак мүнөздү өзүңө калыптандыр. Аалам арбай келип алып, депутат болуп алып, элдин ырыскысын жебейт. Артка тартпайт. Аалам улутка бөлбөйт, жыныска бөлбөйт, жаман жакшыга бөлбөйт, динге бөлбөйт. Ал жараткан баарын жакшы көрөт. Аксатпа деген ушул. Актын атын айтып, сен Аллах деп туруп айтып туруп, 4 катын алып алып атасың. Тозокко түшүп каласың, палаан болосуң, талак берип коем деп. Сен Кудайдан кыйын эмессиң, талак бергенге сенин акың жок. Бул момун мусулмандарды алдап келген. Ошо аалым сыяктуулары. Эмнеге десе ошол согушка воиндар чыккан, эркектер, аялдар эмес. Ошон үчүн сен пайдалан, ал сага буюм катары. Эркекти Кудай кылып салган да, ислам дининде. Жок, тетирисинче кыргызчылыкта аял ааламдын ролун аткарат. Эркекте эчтеке жок. Аял сага мээрим төкпөсө, үйүңдө бир жылуулук жок. Аялды Кудай жаратты, өзүнөн алсыз жараттым дейт Кудай. Аялды мындай күчү аз, эркектен таяк жеп калат. Бирок өсүмөн кийин келе чечүүчү сыйкыр ачкычтарды бердим. Аялдын тилеги бата орундалат. Аял өзү ааламдын ролун аткарат. Аял адашсанан аалам караңгылашат, бая күн бүркөлгөндөй. Эркек бул пустой эле коробка, чыдамы жок. Кысылгандуу уруш чыгарбайт. Баланы эне тыштап кетпейт эч качан. Ата тыштап кетет. Эне сезими күчтүү, ошон үчүн көп жашайт. Эненин көңүлүн эч ким ооруткан эмес. Жана бейиш эненин таманында деп кыргыз деле бекер айткан жок. Атасы жамандан бир жаман чыгышы мүмкүн дейт. Энеси жамандан баары жаман чыгып калышы мүмкүн деп. Энеге өтө. Эне жаратуучу. Жер энени дагы эне деп атпайбы?